Арыктоо үчүн эмне гана кылбайбыз? Бир волшебный таблетканы ичип эле суп-сулуу болуп арыктап калсак деп ар бирибиз эңсейбиз. Бүгүн биз инсулиновая резистентность жөнүндө сүйлөшөбүз. Тагыраак айтканда, бир-бирин Бишкекте көптөгөн бейтаптар бири-биринди арыктоо максатында ичишет. Негизинен бири-биринди качан, кандай дозада, эмне үчүн колдонушат, мен сиздерге түшүндүрүп берейин. Бири-бириндин негизги функциясы бул канда көбөйүп кеткен шекерди азайтуу. Экинчиден, пробиотик бактериялардын санын көбөйтүү. Үчүнчү, боордо сакталып жаткан глюкоздун санын азайтуу. Ал эми төртүнчү, бул антисезгенүү, башкача айтканда, сезгенүүгө чоң каршылыкты көргөзөт. Жаман холестеринди азайтат жана жакшы холестеринди көбөйтөт. Ошондуктан кардиоваскулярный диагнозу бар бейтаптарга абдан сонун дары болуп эсептелинет. Ал эми туура эмес дозасын колдонсо, бул дагы өзүнүн жаман жактарын көргөзөт. Мисалы үчүн, ичи ооруп, ичи өтөт. Антибиотиктер менен чогуу ичсе болбойт. Кыскача айтканда, бул бири-бирин преддиабет абалында абдан чоң жардам берет. Ошол бейтаптарга сунуш кылынат. Ал эми эгер сизде сахарный диабет болсо, анда чоң жардамды күтпөй эле коюңуздар. Бул жөн эле инсулин резистентность деген абалдарга жардам берүүчү бат болуп эсептелинет. Ал эми бири-биринди колдонуудан мурда өзүңөрдүн дарыгер менен кеңешүү сунушталат. Себеби дегенде, бири-биринди кайсы антибиотиктер менен ичсе болбойт жана кандай дозада колдонуш керек деген сырдын баары жалгыз дарыгер билет. Ошондуктан артык кылам деп тыртык кылбастан сөзсүз түрдө консультация сунуш кылынат. Эгер сиздер мен менен консультация кылгыңыздар келсе, онлайн түрүндө болот жана мага кайрылсаңыздар болот. Инстаграм баракча же болбосо Телеграм баракчабыздан таба аласыздар. Ал эми сиздер буга чейин бири-бирин жөнүндө уктуңуздар беле, уксаңыздар кайсы абалда колдонууга сизге сунуштады, сизге жардам бердиби же жардамы болгон жокпу, колдонсоңуз дагы кайсы фирмаларды, кайсы мамлекеттин баттарын колдонуп жатасыздар, батты кантип сиз колдоносуз, дарыгердин көзөмөлүндөбү же кошуналар бир жардамчы болуп эле сиздерге кеңеш бергенде ошондо колдоносузбу, ошол жөнүндө мен менен бөлүшүп өтүңүздөр.